Ассалому алейкум, туугандар! Бул эмне дегендер үчүн бир аз маалымат бере кетейин. Бул толщинасы 2 миллиметрлик АБС пластик калыптар. Бул калыптардын жардамы менен көп эле нерселер жасалат. Мисалы, кадимки еврозабор. Бул еврозаборду үй шартында эле ушул формалардын жардамы менен ичине раствор куюп жасап алсаңыздар болот. Эгер бизден калыпты алсаңар, раствордун составы, канчага канча кошулат, баарын үйрөтөбүз. Прям ушул видеодогудай гладкий, тунук кылып чыгарат бетонду. Үй шартында өзүңүзгө забор гана эмес, бизнес катары колдонсоңуз да болот. Толук үйрөтө алабыз, кандай болот, кантип жасалат. Кимге кызык болгон болсо, экранда номер жазылып турат, WhatsAppтан кайрылыңыз же болбосо чалып байланышыңыз. Баса бизде азыр арзандатуу жүрүп жатат, анткени бул калыптардын бизде азыркы учурда үч эле түрү калды.